келди. О, жан. Убакыт жакындаган сайын толкунданып жатам. Мен дагы сага окшоп, жан. Убакыт жакындаган сайын толкунданып жатам. Кийгири кыздар, мен силерден кеттим. Анеже, Спасибо большое. Ой, телефон. Алло. Кундуз эже сизби? Баары жакшы элеби? Жакшы, баары жакшы. Кудай шүгүр. Айсана, убактың болсо бүгүн биздин үйгө келе кетпейсиңби? Адылдын врачтарынан кат келген. Билесиң да, тилди билбейбиз. Сен дагы сенин жардамың керек болуп атат, кызым. Макул, барып калам эже. Мейлиңиз. Азыр барам. Рахат, сен да келип бергениңе чоң рахмат. Сен да жумушуңа барышың керек да. Жүре мен кетели. Кеттик. Апа, Айсан эжем келди. Айсан эже. Кайсы? Айсан эжеси келген турбайбы? Сага. Жөн эле ойбойт белең. Дайыма көтөрүнүп элем. Жакшы, кел, эшик. Өтө кой жогору, кел. Иштериң кандай, жумуштарың жакшыбы? Жакшы. Өтө кой, өт. Кандайсың, Адыл, жакшысыңбы? Жакшы, өзүң кандайсың? Жакшы. Жакшы. Кел, отур. Сенин убактыңды албайт. Жеңип келдим. Ооба. Катты. Окуп берсең. Урматтуу Кундуз айым. Сиздин уулуңузду биздин өлкөнүн клиникасына операция жасатканга жардам бере турган адамдар табылды. Кудай буйруса, жакын арада билеттер колуңарга тиет. Биз силерди күтөбүз деп, Фресен Яков. Жакшы болгон турбайбы, эже? Кудай буйруса жакшы болуп кетесиз. Şey болбосоң мени эмне кылат элем я? Карабайсың беби. Экөөбүз көчөдөн эле жолугушуп таанышпадык беле. Эми карасаң бир тууган сиңимдей болуп калдың. Жумушуңдун көптүгүнө карабай бизге аябай жардам кылдың. Коюңузчу, арзыбаган эле жумушко. Койчу, каяктагы арзыбаган жумуш. Канча жакшылыктарды кылып атасың, бактылуу бол. Рахмат, мен сага ыраазымын. Ыраазым. Чай коюбузбу? Ой, раза чай коюйун. Рахмат, бактылуу бол. Бактылуу бол кызым. Чай коюйун. Үчөөбүз сүрөткө түшө албайлыбы? Кел. Сен кандай окуп атасың? Жакшы окуп атасыңбы? Кандай жүрөсүң? Жакшы. Мен көп сүрөткө түшкөндүрбү? Кана көрсөтчү. Мына азыр апам менен түшкөндүрдү. Мына бул жакшы болуптур. Abi. Ол Рыскелдинин үйлөнө турган кызы го? Ой, тобо. Ай, мунун күйөөсү. Бир кыз бар турбайбы? Анасыга. Кояй. Alo. Ой, Дилеже, эми бир нерсени сизге айтпасам болбоско дейм да. Анткени өзүңүздүн
сиңдиңиз болом, анан Айнаштын подружкасымын да. Ушундай эмне болду? Тынччылыкпы деги? Айтчы элечи. Жанагы уулубуздунчу ала турган кызы Айсананы мен азыр эле интернеттен көрдүм. Ооба, эч кимге айтпай эле коюңуз, өзүңүз эле бир жолу көрүп коюңузчу. Анын деген күйөөсү, анан бир кызы бар, келин турбайбы? Анан калса дагычы, атасы алкашмыш. Анын апасы кичинекей кезинде эле ошо атасына таштап кеткенмиш. Ай, баласы бар бекен? Ал таза ата-энеси жок неме, жакшы деле тарбия көрбөгөн эме го? Биздин ырыскелдеги андай кыз болбойт. Анын башын айландырып эптеп тийип алайын деп аткан эме го, ал элек немеге. Мен аны Айнашка айтайын. Ооба, мен да кайтам. Бирдеме уксам дагы сизге дароо чалып турам, макулбу эже? Болуптур. Албайсың байланайын. Кандайсың? Жакшы. Эмне болду? Уктабай эмне кылып жүрөсүң? Ой, уйкум качып, тек жаман болуп атам ай. Айнашка антып айтабы сени? Эмне болду? Бирөөсү када болду? Ой, жок айланайын. Кудайымдан сактасын. Ой, сен билесиң да, тиги Айнаш деген уулун үйлөндүрүм деп жатпады беле? Эмне болуптур? Ой, суранан эч кимге айтпа. Мен азыр сагачы WhatsApp менен бир нерсе жөнөтөм, ошону көрчү. Болуптур ай. Макулбу? Ооба десең ай, бизде ушундай жаңылыктар. Эми кечирип койчу. Чын эле көз көргөн көз ишенбей турам алтыным десем. Ушундай жаңылык болуп кетти да. Аны сен көргөндө өзүң түшүнөсүң. Кара кийин сүйлөшөбүз. Макулбу? Бизде түн да билесиңчи, уйкудан калып сага чалып атканмын да. Болуп турам да. Жакшы да, болуптур. Макул. Eşik açık, girever. Ay. Oba, gir. Kanday. Gireceğin atkamın da. Kör okat. Kandaysın? Den soğukta. Жақшы келбедің бе, жүрі. Жаңылып чарчадым ай. Ay, basa gir, жақшы olmadı, biraz келбедің. Болду. Жақшы келесің бе? Ой, чарчадым ай. Gel otur. Ай, мұны көрбейсің ай. Сұмдық емелерді алып келдім саған. Қой отыршы, чай ішіп алған көріп. Ай, қой отыршы бұлтым. Емеға келдім әлі. Айна чай ішкен өзіңдей тақтырын жақсы өтпесің. Ай, рахмат. Деме. Ай, өзіңде міне жаңылық. Ой, жаңылық деген толтыра, білесің да. Ай, күз той аш күчейт емес пе? Мына тапқаныңдың барын табасың, чачасың. Табасың, чачасың. Ой, ошоны қалады. Жашоо ошоны менен қиын. Әме да қызық та қиын деп қойым. Сөзіңді жаңылықтан башташы болды, мен шыдабайым да. Жаңылық пы? Жаңылық деген толтыра. Сен тиги Рыскелдини билесиң да, үйрөнгөн атпады беле? Ошо үйлөнөм деген кызчы, кыз эмес элечи, күйөөгө тийген келин экен да.
Ой, күйөөсү бар экен, анысы да инвалид экен. Бир кызы бар экен. Ой, Чайлан, сен анын каяктан угуп калдың? Каяктан билип калдың? Ой, уктум да иши кылсачы. Менин дегенчи, айылдаш бир эжем бар. Ошо эжем ошоруки кыз жашаган подъездде иштейт экен. Ошо көрүптүр. Жана айылдаш эчемби жана подъезд жууган? Ооба да. Ой, көрсө деген жана инвалидтерге акча деген көп келет турбайбы? Ошонун акчасын алып коюп кийинип алып жүрсө байкуш эркектер алданат да. Айланай. Ай, аны коя турчу. Мына рыз келди. Билип, көрүп, угуп туруп, баары бир үйлөнөм десе эмне кылабыз? Ойго койгон ой. Айнаш дегенчи баласын үйлөнтпөй коет. Аны билесиң да. Бир айткан сөзүнөн такыр кайтпаган аял. Кокуйнтуп калып баягы тоюң эмне болду баса? Той корумду аябай күпүлдөп жүрөм дагы. Кокуйгун ал тойго барсамчы. Дагы эмне болуп кетти деген? Ой, ал кудасы демеле. Алло. Зина, кандайсың? Жакшы. Жакшы, рахмат. Тойдун камын көрүп атабыз. Карап көрөйүн. Айтканың жакшы болбодубу? Саламатта бол. Бул эмне деди? Чын уктумбу? Же жалган угуп алдымбы? Кана карап көрөйүнчү. Чын турбайбы? Ушундай да болобу? Мен жалган го деп атса, бул чындык турбайбы? Бул кыз баламды алдап жүргөн турбайбы? Көрдүңбү сүрөттөрүн? Мен сени жалгыз чоңойттум. Кыйналдым, ыйладым. Эми сен чоңойгондо азабың тартып жүрөйүнбү дагы? Ой, бул кыздын ата энеси бар эле турбайбы? Таэжеси болсо бир аз убакыт керек эле, бир нерсе айтайын дедим эле деген. Көрсө ушундай турбайбы? Мындай болушу мүмкүн эмес, апа. Мен ай санат менен сүйлөшмөйүнчө ишенбейм. Кантип ишенбейсиң? Ой, аяк шапаң менен таэжең айтып атса, кантип ишенбейсиң ой? Айта берет да, ким ар нерсени айта берет да. Мен ай санадан башка эч кимге үйлөнбөйм. Ай санага сен үйлөнбөйсүң. Андан көрө биз эч кимге айтпайбыз. Элге эмне деп айтыштын бир айласын табабыз. Сен ай санага үйлөнбөйсүң. Экинчи ал жөнүндө мага кеп салбагын, көзүмө да көрүнбөсүн. Уктуңбу? Ай санага үйлөнөм, апа. Ай санадан башка эч кимге үйлөнбөйм. Үйлөнбөйсүң. Үйлөнөм. Жашоо. Жакшы. Кандай жүрөсүң? Жакшы. Кыз келди. Сага эмне болгон? Айсана, макул алтын, мен сага ишенейин. Азыр мен сага бир нерсе көрсөтөм, канбайсыңбы? Көрсөт. Мына. Так. Эмне бул сүрөттөрдү өчүп салдың беле?
Я. Өчүрүп салдың беле дейм. Мен эч нерсени түшүнгөн жокмун. Эмне сүрөттөр? Кантип түшүнбөйсүң? Ал ким? Ким ал? Рыс келди. Булардын баары калп. Кимден уксаң ошол адамдарга барып сураштыралы. Өз бактыбыз үчүн чындыкты сүрүштүрсөк болот да, чынбы Рыс келди? Мен сага ишенбей калдым. Мен сүрүштүргүдөй аял киши эмесмин биринчиден. Мен эми түшүндүм. Көрсө чын эле айткан турбайбы? Рыс келди. Мен сени сүйөм. Сен бир аз күтүп тур, чындыкты уккан жакты. Рыс келди. Рыс келди. Bunun bari kalplarız geldi. Ой. Зиночка, эмне болду эми? Жакшыраак эле жүрдүң эле го. Эмне бир нерсеге кабатыр болуп атасыңбы? Карачы, давлениең ушунча көтөрүлгөнчө. Жакын куруубуздун баласы күйүттөн ичип кеткен. Ичип сайынып жүрүп. Акыры билбейм, дозасын көбүрөөк сайынып алганбы, ишкылса каза болуп калып турбайбы ушул. Эми эмне дейбиз? Арты кайрылуу болсун. Тирилтип алмак белек. Жаман болгон турбай, кой эми ыйлама болду. Зиночка, андан көрө сен давлениеңди нормасына келтириш үчүн бир жакшы кабар айтып берейинби? Айтып берейинби? Айт. Жанакы менин ош жакта эң жакын досум бар эмес беле? Ошол мындан көп жыл илгери жана кырсык учурашып, аялы каза болуп калып, анан колундагы ымыркай кызын дайын таппай калган. Өзү дагы эс үчүн жоготуп, такыр эле дабдырап калган да. Анан күйүтүнө чыдабай адагы сайынып кеткен. Ичип кеткен, арак алдырып койгон. Бирок ал арагын токтотуп, жаңы үй бүлө күтүп, анан тиги жанакы Айсана кызын жанакы кырсыктан кийин багып алган үй бүлөсүчү айтып атышпайбы? Эми кызым, сага чындыкты айталы. Сен биздин кызыбыз эмессиң, биз сени багып алганбыз. Көптөн бери атаңды издеп жүргөнбүз. Мына эми таптык. Эми сен турмушка чыгарда өз атаң өз колу менен батасын берип сени узатсын деп чечтик деп айтышыптыр. Айсананыбы? Айсананы сен таанысыңбы? Таныбай. Эми ойлоной сага бирдеме айтсылуу ыйлай бересиң, эмне ыйлап атасың эми? Мен сүйүнгөн мен ыйлап атпаймынбы? Аяш атабыздын кызы бактылуу болсун. Кара жаным десе, мунуң жакшы экен, мунуң жакшы экен. Буга чейин дагычы бир жигит менен сүйлөшүп жүрүп, мына үйлөнөлү деп калганда капкаякта калып бушактарын баарын таратышып, анан жигиттин апасы таптакыр үйлөнгөндө каршы болуп коет. Үйлөнбөй калат. Анан бирок асыр бактысына жараша турмушка чыгып атат. Мына ошолор кызын узатып, бүгүн ошо жака баратабыз. Азырчы ушак деген илгери кечирээк жетчү эмес беле? Ал эми азыр бир эле секунд токтойт. Кантип? Кантип дейсиң да, интернет деген бар, WhatsApp деген бар. WhatsApp деген батпас деген сөз да. Бир басып койдуң бүткүл дүйнөгө таанымал болуп каласың. Эми карабайсыңбы? Ошол тиги Турцияда жашап атып, мен Ошко баратканымды билип алышып, жакшы барып кел деп тилек айтып атышыптыр. Ошон үчүн карындашым көп кейбей, көп ыйлактай бербей, мына могу китепти окуп жаткан. Эми ошон үчүн мени байкем Ошко тойго баратат деп эч кимге айтпай эле кой. Макулбу? Айтпайсыңбы? Болуптур, жакшытыр кой. Ооруба.
ошақ таратқан адам ақылсыз адам. Көп сөйлеген адам күнөөгө батпай койбойт. Ал эми тил тыйган адам акылдуу адам. Сөз ташыган адам жашырын сырды ачат. Ал эми ишенимди киши ичинде сактайт. Сөз ташыган адам бирөөнүн сырын ачат. Оозун чоң ачкан ушакчы адам ушакчы адам менен байланышпайт. Бүгүн Кыргыз мамлекетинин мага берилген укугу менен Самиев Канатбек менен Самиева Айсананы күйөө жана колуктуу деп жарыялайбыз. Силерге Кудай ак батасын берсин, бактылуу болгула. Өмүрүңөрдүн ар бир күнүндө ушул бүгүнкүдөй тунук сүйүүңөр менен ар дайым жашагыла.